Aymak, Ayıl Çarba, Bilim Beri, İşkerlik, İnovasyalık Dolboğurlar, Ölkönün Cana İnsandın Önügüüsü, Cemaatlık Medyanın El Sobol Programmasında, Ar Şarşembi 13.00, Cana Cuma 12.00. Bizge Facebook, YouTube'dagı cemaattık medya barakçaları arkılığı koşulunuz. Oşundo ile aymaktardagı cemaattık medya radyolarından uğunuz. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы сиз түз эфирдеги Эл Собол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Бул жылы Рамазан айындагы орозо кармоо 11 мартта башталган. Угармандар арасында орозо учурунда эмнелерди кылса болот жана болбойт деген суроолор жаралып келет. Биз бүгүн дал ушул орозо кармоонун эрежелери туурасында сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн студияга Свердлов районунун имам хатиби Улан Кары Курманбаевди чакырганбыз. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу түз эфирде көрүп жаткан болсоңуз, сурооңузду жазып калтырсаңыз болот. Эфирдин жүрүшүндө жооп беренге аракет кылабыз. Студияга кош келдиңиз. Рахмат силерге дагы. Ишиңиздерге ийгилик. Ыйык Рамазан айы менен куттуктайм бардыгыңыздардын жамаатыңыздар менен. Ушинтип элдин кызматын кылып жүрө бериңиздер. Эрежелерин талкуулаадан мурда алгач ошо Рамазандын мааниси, анын баалуулугу эмнеде экенин айтып өтсөңүз. Assalamu alaikum, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу эл журт, аталар, энелер, агалар, эже карындаштар, энелер, бардыгыңыздардын ушу кирип келген ыйык Рамазан айыңыздар куттуу, берекелүү болсун. Ушул айдын жемишин, ушул айдын жакшылыгын бардыгын Кудайым бизге буйрусун. Эми ушул сөзүмдү башташтан алдын Аллах субханаху ва таалага мактоолор, хамды саналар, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Орозо бул Куранда Аллах субханаху ва таала я айюхаллазина аману кутиба алейкум сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун дейт. Аллах субханаху ва таала ушул Рамазан айы эй имандуулар, сиздердин алдын өткөндөргө парыз кылынгандай эле сиздерге дагы орозо парыз кылынды дейт. Демек ар бир балагатка жеткен адамдар үчүн, бенделери үчүн орозо кармаш парыз болду. Бул бизден алдыңкы коомго парыз болгондой эле бизге да парыз болду. Бул айдын баалуулугу, бул айда ар бир кылынган жакшы амалдардын даражасы көтөрүлөт. Башкача айтканда, айлардын султаны 12 ай болсо, 12 айдын султаны бул Рамазан. Ал эми күндөрдүн султаны жума күн болсо, түндөрдүн султаны Кадыр кечеси болот да. Ушул ыйык Рамазан айындагы кылынган ар бир жакшы амалдардын даражасы көтөрүлөт. Нафил, мындай айтканда өз ыктыяры менен бир кылынган кичинекей эле амалдар парздын даражасында. Ал эми парз 70 парздын даражасында көтөрүлөт да. Ошон үчүн ушул Рамазан айы биз үчүн дыйкандардын күз мезгилинде жарышып топтогон жыйып аткан эгин тегини сыяктуу эле ушул Рамазан айында дагы биз көп-көп соопторду жыйнап алышыбыз керек. Соптор боюнча айтып калдыңыз, анан бул айда эмнелерди кылуу, кандай иштерди жасоо буйрулат, ошолор боюнча айтсаңыз. Бул айда адамдар көбүнчө кайрымдуулук иштерин, башкача айтканда ошол бул айда зекет, мындай айтканда зекетти беришти, садака беришти да ушул айда жакшы деп эсептелинет. Себеби бир жылдык топтогон акчасынан ошонун 1/40 ушул айда бергени дагы жакшыраак болот да. Ал эми ошол садака жетим жесирлерге, мискиндерге ушул колунан келип турган болсо, ушул айдын бейбечараларга жардам берүү менен бул айдан көп сооптарды алат. Ошону менен бирге эле орозодо ооз ачырыш дагы. Алла Тааланын алдында эки амал Алла Таалага өтө жаккан амалдардан болот да. Эки амал. Биринчиси кайсыл? Биринчиси ихрам оронгондо. Ажылыкка барып же умурага барганда ихрам оронот. Ошол ихрам оронгондо бай кембагал, падыша жөнөкөй баардыгы бирдей болот.
алардын эч кимисин айырмасын билбейсиң да, бардыгы бирдей кийинген ахвалда болот. Эми экинчиси орозо туткан адамда дейт. Орозо туткан адамда дагы, бай дагы, кембагал дагы бардыгы бирдей орозо кармайт да. Ошон эч кимисин аңдай кыла албайсың да, аларды бөлүп койгон жери жок. Сен кембагалсың, сага жеп иче берген, сен байсың, сен ичип жей берген, сен орозо туткун деп бөлүнгөн эмес да. Көрдүңүз бе? Ошон үчүн ушул эки амал Алла Тааланын алдында эң жакшы амал, Аллага жаккан амалдар болот. Ошондой эле ушул эки амалда кылынган дуалар, баталар кабыл болот. Ошону менен бирге ооз ачыруу да. Көрдүңүз бе? Бул жок, бизде ооз ачырды дегенде даңгыратуу эмес, жөнөкөй эле бир курма менен, суу менен дагы ооз ачырып коюп, соопту алып кетсе болот. Ушул Рамазан айында мындай мусулмандардын руханий өнүгүүсүнө жана инсандык өнүгүүсүнө кандайча жардам берет? Рамазан айы адамдын бир эле ач калууда эле эмес. Ачка кеч эртең менен оозду жаптың таң атканда, ниет кылып. Ниет кылдым, ушул оозумду жаптым, эртең менен күн таң аткандан күн батканга чейин деп ниетти кылып дубаны кылдык да. Эми ушул ачка гана жүрүп коюу менен эмес да. Бул руханий жагында тилди тыюуда. Бирөө менен урушуп талашып кетүүдөн сабырдуулукка чакыра турган. Бул Рамазан айы бир эле ач калууда эмес, адамдын ден соолугуна дагы, ошондой эле адамдын мүнөзүн, адамдын калп жүрөктөрүн, ыйманын оңдой турган ай да. Бул айда жаман сүйлөгөнгө же бирөө сизге жаман сүйлөп аткан болсо, токто, мен орозомун деп өзүнүн сабырдуулугун көрсөткөнгө бул айда ошондой буйрулган. Көз менен тил дагы орозо болуш керек. Көз дагы орозо болуш керек. Кулак дагы орозо болуш керек. Эмне деген? Себеби дегенде тилим бар деп эле бирдемкелерден ашыкча жалган жалаларды, гыйбаттарды ашырып жүрүштөн дагы орозо адамга жакшы эмес да. Ошондой эле көздү дагы жаман нерселерден тыйыш керек да. Бир эле руханий курсактын гана ачтыгы эмес, адамдын ошол тулку боюнун дагы мындай ошол өзүн сактанышы дагы бул орозо болуп эсептелинет да. Урмат, эсиңиздерге сала кетейин, урматтуу көрөрман жана угарман, сиз Эл Сабыл программасын көрүп жатасыз. Биз бүгүн орозо кармоодогу эрежелер туурасында сүйлөшүп атабыз. Суроолорго Свердлов районунун имам хатиби Улан Кары Курманбаев жооп берүүдө. Эгер сизде дагы орозого байланыштуу сурооңуз жаралса, сурооңузду жазып калтырсаңыз болот, эфирдин жүрүшүндө жооп алып бергенге аракет кылабыз. Бизде угармандардан келген суроолор бар, ошолорду окуп өтсөм. Озубек адам кичинекей бөбөктөрдү өпсө болобу дейт. Ооба, кичинекей бөбөктөрдү өпсө болот. Озубек адам ошондой эле өзүнүн жубайында кокусунан өөп алган болсо боло берет. Эгерде өзү берилүү менен жубайын өөп койгон болсо, анда жакшы эмес. Ооз ачылбайт, бирок ошол макрух амалдарына кирип калат да. Ал эми ошол жаш баланы өөп кучактап койсо анын эч бир зыяны жок. Негизи бизде учурашып атканда дагы беттен өөп учурашуу дайым бар го, анан ошол орозо учурунда өпсө болобу же болбойбу деген. Бул ошол бул нерсе көбүнчө баягы аял затына кездешүүчү маселе да, дайым учурашканда эле ошондой. Бирок аны ошол орозо мезгилинде тыйылып койгону жакшы. Бирок ошону кылып алган болсо оозум ачылып кетти деп кийин оозун ачып албаш керек да. Кийинки суроо, орозодо тиш дарылатса ооз ачылып калабы дейт. Орозодо тиш дарылаткан болсо ооз ачылбайт. Бирок ошол дарынын же ошол дарылап атканда чыккан кандын кандайдыр бир бөлүгү тамактан өтүп кеткен болсо, ошонун бир мындай таңдайында бир даамы калып кете турган акыбалда болсо, мындайда да жакшы эмес. Ошондой эле ооз бекиткенден кийин эртең менен тишти паста менен жууганга болобу дейт? Паста менен жууганга негизи бул мисвакты колдонуңуздар. Мисвакты мүмкүн болушунча ооз жабыштан алдын, ошол ниетти кылып дуа кылгандан алдын эле тишиңиздерди жууп ошонтуп алсаңыздар болот. Эгерде уктап калган болсоңуздар, эртең менен сарылык зухур ичпей уктап калган болсоңуздар, туруп ошо дароо тишти жууган бул оозуңуздарды ачпайт, бирок жакшы эмес амалдарга кирет да. Жакшы эмес амалдарга кирет. Анын ордуна ошол мисвак деп коет, атайын жыгач,
Ошону менен тартынсаңыздар, бул соого дагы өтө чоң болот. Экинчиден адамдарга 10 шифа алып келет. Мындай айтканда ашказанга, тиштин бүлүктөрүнө, ошондой эле мына бул дайым кээ бир адамдар баягындай какыргы келе берет, мурду толо берет. Ошондой жактарга дагы, кулактан ирең агат, мына ушуларга дагы мисвакты тартыныңыздар, ошол мисвакта шифа бар. Кийинки суроо розо мезгилинде ушактан, жаман сөздөн кантип сактанабыз дейт. Орозо туткан адам дайым зикирде болуш керек. Ушактан кантип бүгүнкү күндө соцсеттерде же кандайдыр бир бирөө менен сүйлөшүп олтуруп калганда мындай азыркы замандын талабына ылайык жаман сөз болгондо сөздүн учу түгөнбөй эле уланып кете берет да. Ал эми жакшы сөз сүйлөнсө бир аздан кийин токтоп калат да. Биз ушуга адаттанып калдык да. Кээ бир учурларда бир кыйбат башталса, ушак башталса, ошону до конца аны деген мындай талкуулап, аягына чейин чыгып, ушундай бир жаман күнөөгө батып калабыз да. Ошон үчүн бул тилди тыйыш парз болуп эсептелинет. Күнүгө дейт адам баласы уктап, эртең менен таң атканда турганда бардык мүчөсүнө болгону тил кайрылат экен. Бардык мүчөсү ошо тилди карап туруп, эй тил, бүгүн сен түз болсоң, биз түзбүз. Эгер сен кыйшайсаң, биз кыйшаябыз депчи. Ошон үчүн адамдын күнөөгө алып кете турганы дагы тил экен. Ошо тилдин жакшы болушуна көбүнчө зикирлерди толтурайлы. Алхамдулилла, субханаллах, алхамдулилла, Аллаху акбар. Ушул эле суроону биз жөнөкөй эле өзүбүздүн келмебиз болгон, бардык мусулмандардын келмеси болгон ла илаха иллаллах Мухаммадыр Расулла ушул иман келмесин ушуну дайым колубузга бир тесп алып алып, бир эсепти толтура турган нерселерди алып алып 101 жолудан кайталап турсак жакшы. Кийинки суроо айымдар айыз келгенде оозу ачык болуп калат, ошону кийин карыз болуп эсептелеби дейт. Бул орозодо кош бойлуу аял заттарына, бала эмизгендерге, ошондой эле ошол кош бойлуу аял, бала эмизген, ушул курсагындагы балага бир коркунуч туудуруп кала турган болсо, же бала эмизгенде ошо бала тойбой кала тургандай болуп кала турган болсо, алар орозо тутуштан мындай айтканда бошотулган. Бул биринчи маселе. Экинчиси, аял киши ай сайын ошол айыз көргөндө эте кири келген учурларда дароо оозун токтотот. 5 күн, 7 күн, 10 күн кээ бир ошол күндөргө карап туруп. Бирок бир күнүнө бир күн тутуп берет. Ал эми намаз Айша энебиз радиаллаху анха айтат, Айша энебиз биз дейт ошол эте кири айыз келип калган учурда биз орозо тутуштан бошотулат элек, намаз окуштан бошотулат элек дейт. Мындай айтканда орозодон дагы намаздан дагы тыйылат. Ал эми намазды окушпайт казасыны. Ал эми орозо бүткөндөн кийин казасыны кармап берет. Эгерде ошондой бир мүмкүнчүлүктөр болбой калып, кийинки ушул ай орозого чейин ал унутуп калды же бир себептер менен тута албай калды да, бирок ушул айда ушул орозону кармайт. Бирок ойлоп калбасын да, бул өткөн жылкы ошол 10 күн же 5 күн калып кеткен каза ушул менен жугулат депчи. Жок, ошол орозо бүткөндөн кийин сөз кармап берет аны. Кийинки суроолорду окуй берейин. Таравих намазын сөзсүз окуш керекпи деген. Таравих намазы сүннөтү муакка деп коет, бекитилген сүннөт. Буну окуган жакшы, себеби Рамазан айында бул Куран айы деп коет. Ошол таравих намаздарына барып, ошол мечиттерде жамаат менен эркек киши сөзсүз таравих намаздарын окуш керек. Хатым Курандар азыр Кудайым буюрса Кыргызстан боюнча, ошол эле учурда Бишкек шаар боюнча ар бир мечиттерде күнүнө бир парадан Куран окулуп атат. Бул дегени сөз, бүгүн ооз ачарга бардыңыз, өзүңүз барып аткан мечитке жетише албай калсаңыз, башка мечитке жетишип калсаңыз, ошол мечитте дагы мындай үчүнчү параны окубай калсаңыз, башка бир мечитте үчүнчү пара окулуп атат. Сиз ошон үчүн ошол 29 күндө Кадыр кечесине чейин бардык Куранды угуп ошол эле учурда хатым Куранга толук катыша аласыз. Бул негизи эркектерге аял кишилер эгерде
бул үйдө калып аял кишинин үйдө таравих намаздарын окуганы жакшы. Себеби Рамазан айы бул амалдардын айы болуп атпайбы? Ушундан пайдаланып калайлы деген максатта. Эгер сиз эки сүрөнү билсеңиз, эки сүрөнү эки рекеттен кылып дагы окуй берсеңиз болот. Кийинки суроо орозонун соун жокко чыгара турган иш аракеттер кайсылар? Орозонун соун жокко чыгара турган бул мындай иш аракеттер дегенде билип туруп аял киши менен жыныстык катнашка барган болсо же атайылап оозун ачып алган болсо же ошондой эле же мындай кандай түшүндүрсөм орозо эртең менен кармады бирок базарга барды ооз ачарга бирдемке алам деп ифтарга барды баргандан кийин мындан ос деңиз мындан ос деңиз дейт да ал эми ал орозо экенин унутуп калды барды дагы ошол жер жемиштен алып ос дейди жүзүмдөн ос дейди мындай эмелерден ос дейди жер жемиштерден бирок орозо экенин билип калды ал жутуп бирок орозо экенин билип калды же курсагы ачып кеткенден кийин орозо экенин билбей барып столовойго кирип тамак жеп алды андан кийин ошол жеп аткан учурунда эстеп калса орозо экенин дароо токтотуш керек столовойдо дагы жарым тамагы калса калат токтотуш керек анан жок эми болду оозум ачылып кетти дейт деп кайра жеп алган болсо анда анын кафаратын мындай айтканда ошол бир күнүнө 60 күн тутуп барат атайылап орозосун бузган адамдар үчүн бул анын жазасы 60 күн орозо тутуп берет Кийинки суроо бул укол алса же кан тапшырса ооз ачылабы дейт. Кан тапшырса ооз ачылбайт. Ошондой эле мышцалардан деп коелу. Мышцалардан укол алса ооз ачылбайт. Эгерде ошол мынабул күрөө тамырлардан ошол капельница ала турган болсо, ошол азык боло турган болсо, анда ооз ачылат. Сиз жогоруда жана ооз бекитүү учурунда сарылыкка туруу боюнча айтып калдыңыз. Ушул жерде бул сөзсүз болуш керекпи? Анан жана күн чыкканга карата дагы атайын берилген саат менен эмес, күн чыкканга карап дагы бекитип койгондор бар экен. Бул кайсынысы туура негизи? Ушундай суроолор бүгүнкү күндө аябай көп. Себеби дегенде адамдар бул эртең менен турушка адаттанган эмес. Мындай айтканда биринчи 10 күндүктө бул суроолорду көпчүлүгү бериле турган суроолор. Андан кийин адам ошол табиятында ошол саатта турганга үйрөнөт. Мисалы биз жумушка эртең менен 8:00 барасың десе, 7:00 биринчи күндөн 5-чи күнгө чейин 7:00 турабыз да, биз ошого адаттанып калганбыз. Ошол учурларда өзүбүз сергек болуп ойгонуп калабыз да. Же балабыз садикке бара турган болсо, эми ушул адаттанбай калып аткандан кийин ал адамдар ушу уктап кала турган орозонун биринчи 10 күндүгүндө ушундай суроолор көп болот. Эгерде сиз уктап калсаңыз, сарылык жебей уктап калсаңыз, сөзсүз туруп дубаны кыласыз, эч нерсени ичпейсиз, эч нерсени жебейсиз, жөн эле дубаны кылып орозоңузду кармап кете бересиз. Эгер сарылыкка чейин, эртең менен зухурга чейин тамакты жеп алып, ниетти кылып жатсаңыз боло берет. Убакытка чейинчи. Убакыттын азыркы күндө заманын жетишкени, телефондо дагы, календарда дагы, ар бир баягындай мечиттерде болсун, бардык жерлерде календарлар илинип калынган азырчы. Ошол убакытка чейин оозуңузду жапсаңыз боло берет. Эгер жеп ичип жапсаңыз болот да. Ал эми убакыт өтүп кеткенден кийин жеп ичип жаап аракет кылбаңыз. Күн чыкканга чейин депчи. Анда жөн эле туруп дубаны кылып кое бериңиз. Ушул эле ооз жабуу боюнча дагы суроо келип калыптыр. Сарылыкта 5 мүнөт кечигип ооз бекитсе болобу дейт. 5 мүнөт кечигип аткан болсоңуз, ошо жогоруда айткандай эле, мисалы азыр мына 5 мүнөттөн кийин болуп калган болсо эч нерсе ичип жебейсиз, жөн гана ниетти кыласыз, дубаны кыласыз, болду. Убакыт бүгүнкү күндө белгиленип берилген. Баягы саат жок, убакыт жок заман эмес да. Илгери деген мен жаңыдан орозо тутуп баштаган учурларда ошол чоң энем, чоң аталарым менен ошол ооз жабып аткан учурларда токтой тур, жаппай тур,
мына бул чымчыктын чырылдаганы болсун, андан кийин мындай болсун деп ошол күндөрдү күтөт эле. Себеби ал күндөрдө азыркындай замандын жетишкен учуру эмес эле да. Туурабы? Бүгүнкү күндө бир эле секундда өзүңүздүн кабарыңызды, чакырыңызды дүйнө жүзүнө жеткире ала турган заманда. Демек, мисалы 5:30, 7, 38, 40 деген сааттарга чейин озду жабыш керек да. Ооба. Ошол ар бир календарда көрүлгөн саат бүгүн 5:48 деди. 5:48 оз жабышыңыз керек. İçip jep oşoğa çeyin. Al emi 5:49, 5:50 olup ketkende eş nesen içip jebeyle turup ele duanı kılıp niyetti kılıp ketebereiz. Негизи жогоруда орозодо айтылган амалдардын баардыгы жалпы эле мындай башка турмушта деле мусулмандарга карата айтылып келет да, мисалы ошол эле ушак айтпаш керек дагы ошо кайрымдуулук берүү баардыгы элечи. Анан бул айдагы орозо кармоо жана руханий машыгуулар аркылуу адамдар кандай сабактарды же көндүмдөрдү алса болот? Siz жогоруда жакшы айттыңыз. Орозо эмес учурларда деле ушул сиз айткан амалдарды аткарса болот да деген мааниде айттыңыз да. Болот. Мисалы, ошол орозо эмес учурунда деле кайрымдуулук кылса, орозо эмес учурунда деле ошондой адеп менен жүрсө болот. Бирок ал учурларда адамдын курсагы ток болот да. Адамдын башына бир кыйынчылык же бир суно келмейинче, Кудай Таалага ал тоба кыла албайт да. Качан башына бир сыноо келсе, кыйынчылык келсе, дароо Кудайды эстейт да. Мисалы, ошон үчүн дагы айткан, тишиң ооруса дагы, колуңа тикен кирсе дагы, биринчи Кудайды эстеп, Кудайга жалбырасың деген да. Ошон үчүн эми бул айтып аткандыгыбыз, орозодо адам орозо экенин билип туруп, бир ишти өз алдынча кылып кете албайт. Мисалы айтканда, алдыңызда өмүрүндө жебей турган даам турса дагы, ошону өз билендик менен жей албайсыз. Кандайдыр бир күч сизди ошондон тартып турат да. Сизде мындай Кудайга болгон ишенимиңиз, Кудайга болгон ыйманыңыз мени Кудай карап турат деген ишенимиңиз күч болот. Ошон үчүн дагы ушул руханий жакты тарбиялашка орозодо не болот? Өтө мындай жакшыраак да. Ал эми орозодон сырткары дагы ошол орозонун ичиндегидей эле адам заты кетиш керек. Кой, Кудай карап турат, бул ишти кылбайын, бул ушакты кылбайын, бул жаман нерселерден өзүмө тыйылайын деген ишеничти бир эле 30 күн эле эмес, 30 күн Кудайдан корккон кишидей эмес, ошол жыл 365 күн Кудай менен жүрөгүндө тааный тургандай, Кудай жүрөгүнө салып алгандай кылып, мына ушундай тыйылыш керек жаман нерседенчи. Негизи орозо жогоруда да айтканбыз, балакатка жеткенде парз болуп эсептелет деп. Анан азыр ошо балакатка жете элек өзгөчө жаш балдар арасында да орозо кармагандар бар. Бул негизи канчалык туура, кармаса негизи уруксат бериш керекпи? Жакшылык иште жарышкыла дейт да, жамандык иштен тыйылгыла дейт. Биз эртең менен турганда биз менен кошо туруп алып садиктеги балдарыбыз кошо туруп тамактанып аткан болсо, жок сен жебе жат деп аны кагып урушуп, же ооз ачып аткан учурда дагы ошол эле тамак, ошол эле даамдуу тамак биз ооз ачып бүткөндөн кийин деле балдарыбызга бериле турган даам да, тамак да. Бирок балдарыбыз ошол биз менен кошуп жегенди жакшы көрөт. Мисалы кичинекей балдарыбыз келип алып кошо жарышып жеп жарышып турат. Бул деген ошол тамактарда шифа бар дейт, береке бар дейт да. Ооз жабып атканда, ооз ачып аткан учурларда. Ал эми бүгүнкү күндө 7 жаштагы, 8 жаштагы, 9 жаштагы балдардын орозо кармап аткандыгын биз алардын ооз ачып алган болсо дагы, кокус бирдемкени жеп ичип алган болсо дагы, кайра келип биз менен орозо тутуп аткан болсо дагы ага күнөө баягындай болуп эсептелинбейт. Ага парз болуп буйрулган эмес. Ошон үчүн парз кимдерге буйрулду? Балагатка жеткен, акыл эси толгон, ошондой эле бүгүнкү күндө керек болсо орозонун урматында ушундай айтылат. Мусафир болсоң дагы, мусафирчылыкта, өзү 90 километр да, мусафирчылык болсоң дагы, орозодо кыйналбай турган болсоң орозоңду кармагын дейт да. Бул деген сөз азыркы күндө 6 саатта ошол Меккеге, Мединага учуп барып калып атасың. Ал эми илгери деген ушундан 90 километрге эле бир сутка жол жүрүшкөн да.
Ошон үчүн ошол бул бүгүнкү күндөгү мусафир болгондо дагы орозо кармаса, анын орозо кармабай койсо дагы болот. Ага фарз эмес орозо кармаш. Орозо кармабай койсо дагы болот. Бирок орозо кармаганы бул өзү үчүн жакшы. Себеби бул ыйык айда ар бир нерседен пайдаланып калайлы. Кыздарыбызбы, неберебизби, 10 жаш, 11 жаш эгер орозо кармайм деп аткан болсо, аны sen karmava de vuruşup, cek karmağın de vuruştun bizden akımız yok. Al ozun açsa açıp alsın kıynalsa. O roza kança 12 geçeğin tutavu tutuversin. 1 geçeğin tutavu tutuversin. Ozun açıp alıversin. Biz ağa düşündüreyli uşun dersen içe. Balam sen geçke özün açıka cürüver begin. Eğer kursağın açsa cev içi alıver, cev içe vergin. Dev aytıp koyalı da alarga. Ушул эле жана жолго чыкканда бошотулуулар туурасында айтып атпайсызбы? Дагы кайсыл учурларда ооз ачканга бир күн, эки күн балким ушундай уруксат берилген учурлар бар. Мусапырга деп айтылган. Мусапыр деген ошол 90 километрден ашкан жолго чыккан адамдарга ошол кыйналбай турган акыбалда болсо оозун ачып алсын деген. Буга бүгүнкү күндө ошол чөлдөгү адамдарды айтат. Çöldeki adam orozo ahvalında deyip, oşol orozo tutup gelip, anan ısıgandığından özünü özü su kuyup, özünü özü su gökröktörüne deyip, suları kanday sulap, kıynalıp atkanını görüp, Peygamberimiz aytı deyip, musafırçılıklardan orozo kutkarılgan bilbeysin mi deyip. Musafir safarga çıkan adamdan. Al emi atayla öyle oğuzunu açıp algan. Bul degen bugünkü günde misal Moskvaga varıp kaldınız. Moskvaga varıp kaldınız. Ana birok kıynaldınız. Kıynalıp turasız. Bir oğuzunuzda açıp alıverseniz sizge orozu tut degen bayağınday parız emes de. Al musafırsız. Joldun adamsız. Oşon üçün al nerseden tıylıngan. Birok kudretiniz yetip turat. Densoluğunuz jakşı. Tutuvergeniniz jakşı. Al emi bayağınday daim darılanıp atkan adamlar da aytaylı içe. Daim darılanıp atkan, misalı daim misalı tablet geçip durat ar 2 saatta, ar 2 saatta ukol alıp durat, oşol adamlardı da orozo tutuştan ne kılgan, ajıratkan. Bizde dağı bir Facebook kullanıcısından soru gelgen, bu 2-3 yıl murun karmagan orozonun 4-5 gün kaltırgan kazasın uşul jılı tutsa boladı. Bolu öğret, kaysı günü mümkünçülüğünüz jetse, oşol günü oşol ayda karmap koyu öğreniz. Birok bol orozonun içinde ошондон кутулдум деп калбаш керек. Бул 30 күн, бул ушул жылдын сиздин мойнуңуздагы парз. Ал эми бул эртең мына бул майдабы, июндабы, июлдабы, кайсыл учурда мүмкүнчүлүгүңүз болсо, ушул кийинки 25 орозого чейин кармасаңыз болот. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып келатат. Эфир соңунда негизи сиз байкаган орозо кармада кандай эрежелерди бузуп коюшкан болсо ошолорго карата кайрылып айтсаңыз болот. Эмнелерди кылганга болбойт экенин эгер айтпай калган болсок айтып чындыктайлы. Урматтуу мекендештер, көбүнчө бизге ушундай суроолор көп келет. Баягы тамеки тарткан, насвай чеккен адамдар ушулар биз тамеки тарта берсек, насвай чеге берсек кандай болот депчи. Буларга болбойт. Сөзсүз түрдө орозоңуздар бузулат. Ошондой эле түкүрүңүздөр жутсаңыздар, какырыңыздар жутсаңыздар мында оозуңуздар ачылбайт. Биз оозубуз ачылып калды деп жүрбөңүздөр. Кээ бир адамдар түкүрүгүмү жутсам дагы оозум ачылып калат экен деп дайым түкүрүп жүрөт экен да андай эмес. Ошол мүмкүн болушунча ошол түкүрүңүздү топтобостон келген учурларда жуто бериңиз. Ал сиздин оозуңузду ачпайт. Ошондой эле тиштериңиздин чекелеринде калып кеткен калдыктар болуп калган болсо, анын чоңдугу ошол чоң бөлүгү буудайдан чоңураак боло турган болсо, аны жутуп ирбеңиз, аны сөзсүз түрдө алып коюңуз. Эгер андан кичине боло турган болсо, көрбөй турган акыбалда болсо, тишиңизди колуңузга алып алып кайра оозуңузга салсаңыз оозуңуз ачылат. Эгер оозуңузду ичинде эле тилиңиз менен тазалап алып жутсаңыз оозуңуз ачылбайт. Ошондой эле бүгүнкү күндө кээ бир себептерден улам маршрутта же ушундай бир кыйналган учурларда кускуңуз келип кускан болсоңуз оозуңузду толтуруп куссаңыз оозуңуз ачылат. Ал эми оозуңуз толбостон кусулган болсо мында ооз ачылбайт.
Ошондой эле уктап уктаганда ооз ачылабы деген суроолор дагы келип атат бүгүнкү күндө. Түштө бир уктап койсок оозубуз ачылабы, ачылбайбы? Ачылбайт. Ошондой эле түштө уктаганыбызда түшүркөп калган болсок дейт. Ошондо оозубуз ачылабы дейт, ачылбайт. Оозуңуздар ачылбайт, орозону калганын толуктап туто бересиздер. Ошондой эле ооруп аткан адам орозо тутуп, мына ушул биринчи 10 күндүктү тутту. Андан кийин калган 20 күнү тута албай ооруп калды. Ал киши ошол фидия деп коёт. Ошондой кийин айыкпай тургандай ооруп ала турган болсо, ошол бир бечарага ошол туткан орозосуну фидиясын төлөп берсе болот. Ал эми кафаратты айттык, бир күнүн 60 күн. Ошондой эле эгерде ошол адам фидияны берип, бирок ошол эле учурда жакшы болуп кеткен болсо, ошол бир жылдан кийин жакшы болуп кеткен болсо, жанагы кайра фидия берген күндөрдүн орозосуну бир күнүнө бир күн кармап берсе болот. Чоң рахмат сизге убактыңызды келип, угармандарга суроолоруна жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эс Обол программасын көрдүңүз. Бул жолу биз орозо тутуудагы эрежелер туурасында сүйлөштүк. Суроолорго Свердлов районунун имам хатиби Улан Кары Курманбаев жооп берди. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Аймак айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.